кутман күн. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бул Улуттук банктын түз эфири. Бүгүнкү түз эфирде биз абдан кызыктуу теманы талкууламакчыбыз. Бизде көптөгөн биздин интернет колдонуучуларыбыз негизи эле кредиттик тарых боюнча көп суроо берет да, аны кантип кыскартса болот, аны кантип тазаласа болот. Ушул боюнча талкууламакчыбыз. Эгер сизде суроолоруңуздар болсо, ушу түз эфирде берсеңиздер болот. Эфирди мен Аселек Маталиева алып барам. Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. 1 мүнөттөн кийин бизге түз эфирибизге спикерибиз да кошулмакчы. Андыктан алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Биздин түз эфирге кош келипсиз. Анда Мен да тааныштырып өтсөм. кубанычтамын. Урматтуу биздин колдонуучулар, анда биздин коногубузду тааныштырып өтсөм, бул Талайкан Садабаева, Улуттук банктын керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмүнүн башкы инспектору. Ошо Талайкан айым, негизи эле бизде ушул абдан популярдуу бир темалардын бири да кредиттик тарых. Биздин ушу колдонуучулар көп эле суроо берет да. Алгач ирет токтолуп кетсеңиз, кредиттик тарых деген эмне жана ага кандай маалыматтар камтылат? Азыркы күндө кредит менен ар бир адам эле тааныш. Кредит деген сөздү укпаган адам болбосо керек. Эгер сиз бир кредит алам деп чечим кабыл алсаңыз, финансы кредит уюмуна барып, анын шарттары менен таанышып чыгып, кредиттик келишимди кол коем десеңиз, көңүл буруп койсоңуз, кредиттик келишимде атайын бир пункт бар. Мен ушу кредиттик келишимге кол койгондо өзүмдүн кредиттик тарыхымды кредиттик бюрого берүүгө укук берем деп сиз макулдугуңузду бересиз. Ошол учурдан баштап кредиттик тарыхка мен макулдугумду бердим дегенден баштап кредиттик досье деп да койсок болот. Сиз алган кредит боюнча милдетиңиз, канча акча алганыңыз, кандай кайтарып берип атканыңыз, эгер кандайдыр бир шарттар менен убагында аткарылбай калса, канча күнгө аткарылбай калганын, эгерде териштирүү болуп, соттук териштирүү болуп калса, бул маалымат дагы толугу менен кредиттик тарыхта жазылып турат. Ошол үчүн ар бир адам ушундай оюна ала жүрүш керек. Кредиттик тарых бул биздин кредит боюнча тарыхыбыз. Бул маалымат кайра бир кредит алууга туура келсе, чоң ролду ойнойт. Ал маалыматты алып, банк бул чынында жоопкерчиликтүү зайым чекен, же болбосо бул адамдын карызы көп, бир жерден кредит алып, кайра бир жерге жаап атат деп бир чечимге келет. Кредитти беремби, канча процент менен берем, канча убакытка берем деген чечимдер үчүн бул өтө маанилүү маалымат болуп эсептелет. Анан кийинки суроо мындай да, ушул негизи эле ушу кредиттик тарыхты жөнгө салуучу мыйзамдар тууралуу кыскача токтолуп кетсеңиз. Биринчиден мыйзам бул биздин конституция, жарандык кодекс, атайын кредиттик тарых боюнча кредиттик маалымат менен кандай иштөө жөнүндө мыйзам бар. Кыргыз Республикасынын насыялык маалымат алмашуу жөнүндө мыйзамы. Андан сырткары белгилеп кетсем, банктар жана банктык иш тууралуу мыйзамда банктык сыр деген эмне? Банкта болгон маалыматтын баары бул банктык сыр болот. Аны кандай шартта башка бир уюмдарга берүүгө мүмкүнчүлүк бар, кимге берүүгө тыюу салынган, анын баары бул мыйзамда жазылган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын жеке мүнөздөгү маалыматы жөнүндө мыйзамы бар. Ар бир жарандын өзүнө тиешелүү маалыматы кандай сакталыш керек, кандай учурда кимге берилет, бул мыйзамдарда так жазылган. Биз банктык иште коммерциялык банктар, башка кредит берип аткан уюмдар ушул мыйзамдардын талаптарын так аткарып турушу керек.
Мгм. Айтып кетсеңиз, негизи эле ошо кредиттик тарыхты сактоонун негизги максаты эмнеде? Биринчиден, кредиттик тарых сиз өзүңүздүн макулдугуңузду берип аткандан кийин кредиттик бюро деп коет. Кредиттик бюро бул атайын түзүлгөн уюмдар. Ал жерде маалымат кандай берилсе ошо боюнча сакталып турат. Банктар кредит берүүнүн алдында ошо кредиттик бюродон маалыматты алып, текшерип турушу зарыл. Эгерде кандай бир себептен ал кредиттик бюродо маалымат туура эмес болуп калса, сиз кайрылып ал маалыматты тактоого укугуңуз бар. Бул адамдардын жанагындай өзгөчө ойлонбой көп кредит алып, аны жаба албай, орусча айтканда долговая яма деп коебуз го, карызга батып кетип атпайбы? Ошого бир чара көрүү үчүн атайын иштелип чыккан механизм. Эгерде кредитти төлөй албаса, кайра үстүнө кредит бере берип, биз жөнөкөй жарандарды кыйнап коебуз. Банктар кредит бергенден кийин кайра талап кылат. Убагында төлөбөсө штраф санайт, сотко берет, аны баары бир өндүрүп алган чакты милдеттеме тура берет. Ошол үчүн кредитти берүүнүн алдында финансы кредит уюмдары кредиттик тарыхты текшерүүгө милдеттүү. Азыркы учурда, акыркы учурда самозапрет деп атпайбызбы, өзүнө тыюу салуу деген. Бул маалымат дагы ушу кредиттик тарыхта жазылып турган болот. Эгерде финансы мекеме уюму кредиттик тарыхты текшербей туруп, өзүнө тыюу салган адамга кредит берип койсо, ал кайра төлөп бер деп талап кылууга уже мүмкүнчүлүгү жок болот. Ошол үчүн кредиттик тарых бул өтө так, автоматташтырылган, атайын иштелип чыккан механизм. Архив деп койсок болот экен да, баардык маалыматты сактоочу дагы. Туура. Кредит боюнча. Маалымат сакталат, бирок маалыматтын сактоо мөөнөтү бар. Айтып кетсеңиз, ошо мөөнөт боюнча, жарандын ошо насыялык тарыхы канча убакыт сакталат? Оң жана терс болуп бөлүнөбү? Жанагы мен белгилеп кеткен насыялык маалымат алмашуу жөнүндө мыйзамда бул шарттар так жазылган. Эгерде адам өз кредитин убагында аткарып турса, бул жакшы жагдай болуп эсептелет. Бул дагы кредиттик тарыхта жазылат, убагында аткарат, бул жоопкерчиликтүү, жакшы займчы деп бул маалымат 7 жыл сакталат. А эгерде кредитти жабууда кандайдыр бир кыйынчылыктар болуп, убагында аткарылбаган шарттар болуп калса, ал маалымат 5 жыл сакталат. Түшүнүктүү. Негизи эле ошо айтып кетсеңиз, ошо кредиттик бюро деген эмне да? Ал эмне иш жасайт? Бул атайын түзүлгөн уюмдар. Улуттук банк бул уюмдарга лицензия берет. Буларга атайын талаптар коюлат. Банктар, жана финансы микрокредиттик компаниялар, зайым кредит берген уюмдардын баары кредиттик бюрого так, толук маалыматты берип турууга милдеттүү. Эгерде кандайдыр бир шарттар менен техникалык туура эмес бир маалымат кирип калса, сиз кайрылсаңыз болот арыз менен ошо маалыматты берген банкка, же болбосо кредиттик бюрого кайрылсаңыз болот. Туура эмес аты жөнүңүз же алган кредитиңиз жөнүндө маалымат туура эмес жазылып калса, алар аны оңдоп турууга милдеттүү, техникалык ката кетсе. Аны маалыматты берүү бул финансы кредиттик уюмдардын жоопкерчилиги болуп эсептелет. А кредиттик бюро бул только ошо маалыматты алып, жана мен атап кеткен мыйзамдардын негизинде маалыматты кандай берилсе ошондой сактап гана туруучу мекеме болуп эсептелет. Айтсаңыз, ошо терс кредиттик тарыхы бар жаран кредит ала алабы? Кредиттик бюрого берилген маалымат, кредиттик тарых кредит берилбесин деп түшүндүрбөйт. Кредиттик бюро кредит берүүдө буга берсин же буга бербесин деп эч кандай катышпайт. Кредит берүү бул финансы кредит уюмунун жоопкерчилиги болуп эсептелет. Ал финансы кредит уюмунун
жоопкерчилиги, анын чечими, андай чечим кабыл алыш үчүн бул кредиттик тарыхты маалымат катары таанышып чыгат, бирок чечимди өзү кабыл алат. Мисалы 3 күн же 5 күн убагында төлөнбөй калса, кээ бир банктар муну баягы шартын көрүп, түшүндүрүп, ушундай шартын болуп калды десе, ооба, бирок баягы просрочка болгону менен күрөөдө мүмкүн же болбосо башка жакшы жактары бар, мейли биз кредит беребиз деп чечим кабыл алышы мүмкүн. Кредиттик бюро мындай чечим кабыл алууга катышпайт. Бул только банктар өздөрү кабыл алчу чечим. Бул жөн эле маалымат бериле турбайбы ар бир жаран тууралуу, анан ал берүү же бербөө жөнүндө банктар өздөрү чечет, кайсы жаранга берүү. Бизде суроо бар экен, Асанова Нейлс дейт. Саламатсызбы, кыйынчылык болуп кредит төлөй албасаң эмне болот? Эгерде сиз жана мен башында айткандай, кредит бергенден кийин менин кредиттик тарыхым бар деп оюңузду алып жүрүшүңүз керек. Ар кандай шарттар болот, ооруп калган шарттар болот, же болбосо бир башка бир форс-мажор деп коебуз, жанагындай жер титирөө же пожар, кандай бир оор шарттар болот атпайбы? Ошондой учурда өзүңүз кредит алган мекемеден качуу туура эмес. Сиз биринчиден ошо мекемеге барып, арыз жазып берип, мен ушундай кредит алдым эле, моундай кыйналып атам, мынакей мен документтерим бар, мага жардам бергиле десеңер, Улуттук банктын талаптарында жазылуу. Банк сиз менен сүйлөшүп, сиз менен чогуу ушу кыйынчылык түзүлгөн шарттарда кандай кылып чыгып кетебиз деп өзүнчө бир иш чараларды ишке ашырып, сиз менен сүйлөшүп, кредиттик келишимге кайрадан кошумча келишим түзүп, реструктуризация деп коебуз, жана же мөөнөтү өзгөрүлөт, же проценти башкача болот. Мүмкүн банк сиздин аябай кыйналып турганыңызды көрүп, мына убагында төлөнбөгөн үчүн штраф пенияны кечип коелук, бирок негизги сумманы мынча убакытта чечип бергиле деп бир сүйлөшүүлөр болобу. Эки жак сүйлөшүп бир чечимге келет. Ал маалыматтагы кредиттик тарыхка анан киргизилет, ал уже просрочка болуп кирбейт, эки жак сүйлөшүп туруп, кредиттик келишимдин шарты өзгөртүлдү деп киргизилип калат. Анда сиздин кредиттик тарыхыңыз эми бодоно бузулуп же качып кетти же жоопкерчилиги жок деп маалымат уже ала албай калат да банктар. Сизди туура кабыл алып, сиз менен бир чогуу иш алып баруу бул Улуттук банктын талабы. Биз банктардан ушуну суранып келебиз, ушуну талап кылабыз. Бирок ал мынтип жазып атат да азыр. Мен барганмын, мени кайра кагып салып, сотко кетирип салышыптыр. Шыр эле мынтип салган негизи туура эмес да, Банктарга, биз Улуттук банк тарабынан коюлган дайыр талаптын бири бул өзүнүн кардарларына, биздин жарандарга сый, урматтоо менен мамиле кылуу керек. Эгер кыйналып барсаңыз, сиз менен аябай жанагындай керс сүйлөшүүгө келбей, жаман айтып, тынчыңызды алып, мыйзам талаптар бузулуп атса, сиз банктын үстүнөн арыз жазып, Улуттук банкка кайрылсаңыз болот. Биз сиздин арызыңыздын негизинде кечирип коюңуз да, банктарга сурамжылоо талап жөнөтөбүз. Банк өзүнүн кызматкерин түшүнүк катын алып, кандай болгон, эмне болгон ички териштирүү жүргүзүп, эгер чынында сиздин укуктарыңыз бузулуп атса, эгер сизге жаман туура эмес мамиле кылып атса, туура маалымат берүү үчүн, биздин талаптарды аткаруу үчүн банк чараларды көрүүгө милдеттүү. Ал үчүн Улуттук банкка арыз жазып беришиңиз керек, аты жөнүңүздү жазып, кайсы банк, качан эмне болду, биз аны териштирүү жүргүзүүгө укуктуубуз. Кайсы телефондор менен кайрылса болот? Айтып кетесизби? Улуттук банктын керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмү бар. Биздин телефондор сайтта да жазылып турат, Улуттук банктын сайтында. Ар бир банктын кире беришине ушу биздин номерлерди жазып койдук. Эгер банкка арызыңыз болсо, бизге кайрылыңыздар деп 31 31 22 31 31 89 телефондорубуз, 31 29 48 шаарда, Бишкекте болсоңуз кайрылсаңыз болот.
Мгм. Мобилдик телефон деп коебуз, андай да телефондорубуз бар. Мгм. 0555 85 57 48, 0770 73 73 49. Мгм. Рахмат, урматтуу Сайтка биздин колдонуучу. кирсеңиздер, биздин телефондор жазылып турат, электрондук дарек жазылып турат. Аты жөнүңүздү жазып, убакыт кичине тарыраак болуп калып атат, көп эле айтып берет элем. Ошон үчүн консультацияга байланыша бериңиздер. Биз болгон аракетибизди жумшап жардам берүүгө аракет кылабыз. Мгм. Рахмат. Насыялык тарых боюнча улантсак, теманы, насыялык тарыхты тазалоо мүмкүнбү? Болсо кандай жолдор менен? Эгер жана мен айтып кеттим, техникалык бир туура эмес жасалган нерсе болсо, банкка барып, өзүңүз кредит алган банкка же кредитный бюролорго барып айтсаңыз, ал маалымат оңдолот, техникалык каталар болсо. Ал эми чынында алып убагында төлөбөй койсоңуз, аны кайра алып кредиттик тарыхты оңдоп жазып коюу мүмкүн эмес. Бул жана белгилеп кеткендей автоматташтырылган система, Мгм. аяққа алып кайра башка маалымат жазууга мүмкүн эмес. Бирок биз мындай консультация беребиз. Колубуздан келсе, кредиттик тарыхты акырындан оңдогонго аракет кылыш керек. Баягы просрочка болду, андан кийин азыраак сумма алып, мүмкүн болсо убагынан эрте төлөп, же болбосо эгер мүмкүнчүлүк болсо кичине депозит ачып коюп, мына депозитим бар деп банкка кайрылганда ушу маалыматты толук бериш керек. Кредит алам деп арыз жазып бергенде толук маалымат бергенге аракет кылыш керек. Акыркы суроо Талайкан айым, анда негизи эле ошо жаран өзүнүн кредиттик тарыхын мындай жекече текшере алса болобу? Ошо кантип текшерсе болот? Болот. Мыйзамда жана банктарда так жазылган, жана кредитное бюро деп атпайсызбы, ишеним деген кредиттик бюро бар, сайтында аларда да жазылып турат. Бир жылда бир бекер маалымат берилет. Ар ким өзүнүн кредити боюнча кредиттик отчетту алууга мүмкүнчүлүгү бар. Азыркы учурда бир коммерциялык банктын приложениясы аркылуу кредиттик тарыхым деп жазсаңыз, бир жылда бир бекер берилет. Андан кийинки сураган маалымат баягы акча алышы мүмкүн. Ишенимде ар бир кийинки справкага там 200 сомдон алат, бирок бир жылда бир бекер толук маалымат алганга укуктуусуз. Рахмат, абдан пайдалуу маек болдугу деп ойлойм. Бирок баарыбыз биздин колдонуучулар дагы билет, бизде түз эфир 2 тилде болот, анда эмесе биз өзүбүздүн маегибизди расмий тилде улантсак. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы говорим на тему, что такое кредитная история. И с нами в студии Талайкан Садабаева, главный инспектор отдела по защите прав потребителей Национального банка. Талайкан Мукашевна, итак, сразу к вопросу первому. Что такое кредитная история и какую информацию она включает в себя? Кредитная история – это совокупность всех сведений о заемщике. Не только тот, кто получил кредит, но и тот, например, кто выступил поручителем. То есть, кто-то, да, знакомые, друзья, там всегда бывает так, что я хочу получить кредит, сможешь ли ты выступить поручителем, заключается договор поручительства. Вот во всех этих случаях в договоре, перед тем, как вы возьмете кредит, вы ознакомитесь с условиями банка, вам дадут проект договора, у вас есть возможность 3 дня взять проект договора и изучать, читать, не торопясь, вас никто не будет заставлять, и это неправильно, если вам говорят, вот вам договор, быстро подпишите. И обратите внимание, там есть пункт, что вы даете право передавать сведения о вашем кредите в кредитное бюро. Что туда входит в кредитную историю? Это сведения о заемщике, о поручителе, да, вот фамилия, имя, отчество, персональные данные, сумма кредита и все сведения, как эти кредитные обязательства исполнялись. Вовремя, не вовремя, были просрочки, реструктуризация, были судебные разбирательства. Вся эта информация фиксируется в вашей кредитной истории. Также вот еще есть третья часть, это информация о залоге. То есть если по кредиту имеется залог, эта информация тоже вносится, значит, информация о залогодателе, она тоже включается в кредитную историю. То есть это все сведения, которые
касаются вашего кредита, вашего, вообще, как бы это можно сказать, это кредитное досье. Все, что связано с вами, как заемщиком, все там фиксируется. Мгм. Кратко расскажите о требованиях законодательства по кредитной истории. Это в первую очередь Конституция Кыргызской Республики, Гражданский кодекс Кыргызской Республики, Закон о банках и банковской деятельности. Там, в частности, есть нормы, которые предусматривают порядок работы с банковской тайной. Когда вы даете, как бы подписываете кредитный договор и даете право передать сведения в кредитное бюро, но это не означает, что все ваша информация по вашему кредиту там кто угодно может увидеть. Кредитное бюро, финансовые организации несут ответственность за сохранность банковской тайны. Это также закон о защите персональной информации. И есть отдельно закон, он называется об обмене кредитной информацией. Вот эти все нормы права, они очень четко регламентируют порядок работы с кредитной историей заемщиков, поручителей. Вот все рассказала. Мгм. А вообще для чего ведется кредитная история? Какая у него основная задача? Это информация, которую обмениваются финансово-кредитные организации перед тем, как принять решение о выдаче кредита. Мгм. То есть банки, не банковские, вот микрокредитные компании, они все несут кредитный риск, то есть они берут на себя кредитный риск. Они Мгм. выдают кредит, и это их право выдать кредит. И они берут на себя определенную ответственность, да, что за возврат кредита отвечают сами коммерческие банки. И если они выдадут кредит проблемному заемщику, у которого и так, скажем, много кредитов, он в долговой яме, то мы со своей стороны, Национальный банк, всегда требуем предоставить документы, которые банки, например, делают при выдаче кредита, анализ финансового состояния. Если у человека и так много кредитов, если он не может выплатить действующие кредиты, зачем выдавать новый кредит еще с высокими процентными ставками, например? Это не является добросовестным отношением к своему заемщику, к своему клиенту, к потребителям банковских услуг. В этой части отдел по защите прав потребителей Национального банка проводит очень большую работу. Мы требуем от поднадзорных организаций, чтобы они соблюдали такое партнерское отношение к своим клиентам. А вот у меня сейчас уточняющий вопрос. К нам обращаются по случаям мошенничества, да? Онлайн-кредиты же тоже фиксируются в кредитной истории, потому что есть граждане, которые могут по 5 кредитов взять, и почему-то банки выдают, и они как бы, почему так получается? Они, Вы по идее, знаете, должны были, да, следовать? все банки перед тем, как выдать кредиты, проверяют кредитную историю. Наличие кредитной истории не говорит о том, что банки, скажем, не должны выдавать кредит. Мгм. Кредитная история вообще не говорит о том, что банки должны или не должны выдавать кредит. Это ответственность напрямую финансово-кредитной организации. Как он принял кредит, как он выдал кредит, на основании чего должен проводиться финансовый анализ. Не только заемщика, да, когда выдают кредит, они смотрят, вот составляется целое кредитное досье, смотрят на состав семьи, доходы семьи. К сожалению, да, очень много случаев мошенничества, в том числе вот из таких кейсов, да, которые мы рассматриваем, выдали кредит молодому человеку, который не имеет еще собственного дохода, или он является лицом с ограниченными возможностями Или здоровья, пенсионеру, да? или пенсионеру. Поэтому обобщать и говорить, вот это правильно или вот это неправильно в эфире, учитывая, что есть требования банковской тайны, это неправильно. Поэтому каждый раз мы стараемся принять заявление, отработать, направить запрос, проверить, на основании чего был выдан кредит. Мошенничество – это очень как бы большая тема. Если вдруг мы
Национальный банк не может расследовать случаи мошенничества. Это как бы правоохранительные органы. И если правоохранительные органы установят, что действительно есть факт мошенничества, на основании этих документов суд примет решение, что кредитный договор является недействительным. То есть вот пришел человек, он говорит, меня обманули, да, я поддался, я получил кредит, но меня обманули. Как мы можем это проверить? Мы же не сможем это проверить. Поэтому это право правоохранительных органов и суда поставить точку. Если кредитный договор будет признан недействительным судом, то, естественно, в кредитной истории эта информация, потом вот эта финансово-кредитная организация направит письмо, и в кредитном бюро все эти вещи будут исправлены. Мгм. А если И говорить о... хотелось бы, я извиняюсь, да, вот в этой части очень важно, что Национальный банк сейчас вводит механизм самозапрета. Вот мы ожидаем, что с 1 ноября этот механизм заработает, у всех будет как бы в приложении Тундук возможность поставить галочку «Я запрещаю заключать кредитные сделки от моего имени». Мгм. И тогда уже вся ответственность будет лежать на финансово-кредитной организации. Перед тем, как выдать кредит, он должен проверить кредитную историю. Если он видит, что поставлен самозапрет, но тем не менее выдал кредит мошенникам или еще кому-то, все, это уже ответственность финансово-кредитной организации. Он не сможет требовать погашать кредит. И не дай бог, например, это я, да, вот от моего имени кто-то оформит, я имею право отказаться от выплаты кредита, поскольку я в Тындуке поставила самозапрет. Это не Мгм. моя уже ответственность. Это очень важный механизм, чтобы Мгм. вот в настоящем, как бы, когда мы сталкиваемся с атакой определенных вот лиц, да, Мошенник. мошеннических Мгм. операций, обезопасить себя. И Мгм. мы, вот этот механизм заработает, я думаю, мы будем еще выступать, рассказывать, что это очень важный механизм. Мгм. Спасибо. И если вернуться, да, к теме кредитной истории, сколько она вообще хранится и разделяется она на негативную или позитивную? Да, вот я сказала, есть закон об обмене кредитной информацией, там четко прописано, что хранится не только отрицательная кредитная история, хранится и положительная кредитная история. Для банков и вот для заемщиков это тоже очень важно. Если вы получаете кредит, постоянно вовремя погашаете, для банка вы очень желанный клиент. Банк будет заинтересован вас подольше видеть в числе своих клиентов. Может быть, вам предложат лучшие условия, да, с меньшими процентами, более длительные кредиты. Кредитная история, в принципе, очень как бы важна, вот как бы и для заемщика тоже. И вот эта положительная история, она хранится 7 лет, если отрицательная, то хранится 5 лет. Мгм. А что такое кредитное бюро и чем он занимается? Кредитное бюро – это специальное юридическое лицо, которое получает лицензию Национального банка. Есть требования к организации деятельности кредитного бюро. Это очень важная организация с точки зрения автоматизации деятельности. Да? База данных, она должна обеспечивать сохранность информации. Информацию передают финансово-кредитные организации. За правильность информации несут ответственность вот банки, не банки, тот, кто передал информацию. А кредитное бюро, он просто обеспечивает сохранность, чтобы кредиторы могли обмениваться между собой о кредитной истории того человека, кто хочет стать его клиентом. Поэтому к деятельности кредитного бюро, к их к базе данных есть тоже свои определенные требования. Закон четко прописывает порядок работы, права, ответственность. У заемщика, например, тоже есть свои права. Он имеет право запросить информацию о своем, скажем, о своей кредитной истории бесплатно раз в год, получить полностью, да, о себе информацию. Ну, последующие там могут быть оплата предусмотрена. Ну, вот в законе это все прописано.
Мгм. У нас часто задаваем вопрос нашими подписчиками, может ли человек с негативной кредитной историей взять кредит? Э, Хотелось бы сказать, что кредит, выдача кредита – это право финансово-кредитной организации. Вот к нам тоже часто обращаются, да, чтобы мы заставили банки выдать кредит. У Национального банка или у какого-то другого государственного органа нет права заставить кого-то выдать кредит. Это гражданско-правовой договор. Стороны находят друг друга, банки предлагают свои условия, заемщик, он заранее изучает. Если это ему нравится, он приходит в банк, стороны между собой договариваются и заключают кредитный договор. И вот это право финансово-кредитной организации, как бы он должен изучить его кредитную историю. Если он видит, что у человека много кредитов, он должен сделать финансовый анализ перед тем, как выдать кредит. Сколько денег он зарабатывает, сколько у него там членов семьи. Бывает, что семья есть, дети там малолетние или там лица с инвалидностью, да, прожиточный минимум же должен быть. Нельзя же все деньги направлять на погашение кредита. Если финансовая организация видит, что у человека 5 кредитов, и их он вовремя не может погасить, и он выдает шестой кредит, то как Национальный банк мы требуем в этом случае предоставить нам все документы, все объяснения, почему этот кредит выдавался. Но кредитное бюро, он не участвует. Вот наличие кредитной истории не говорит о том, что нельзя выдавать кредит. Это просто информация. Банк будет принимать решение. Например, там была задержка платежа на 3-5 дней. Один банк это может рассмотреть как технический вопрос. Может быть, у него действительно произошла задержка платежа по каким-то уважительным причинам, да, но у него есть там залог, у него есть поручитель, у него есть хороший бизнес-план. Бывает же разное, да, в силу каких-то форс-мажорных обстоятельств человек один кредит не смог выплатить. Но у него есть возможность сейчас по новому бизнес-плану там, какой-то там, не знаю, реализовать там какой-то продукт. Если банк скажет, да, мы вам верим, мы хотим вам выдать кредит, это право банка. Мгм, мгм. А, а можно ли очистить кредитную историю? Если да, то каким образом? Если это техническая ошибка, все люди, бывает, что, например, банк неправильно дал информацию в кредитное бюро. Можно обратиться в свой банк, потребовать, чтобы они исправили, они исправят и приложат все документы. Это может быть техническая ошибка. Но если информация правильная, если действительно были просрочки, если было судебное разбирательство, взять и переписать всю свою кредитную историю, это невозможно. Это автоматизированная база данных. Там просто в кредитном бюро хранится информация так, как она есть. Но мы, когда вот к нам приходят и спрашивают, что делать, мы всегда говорим, надо попытаться все-таки потихоньку исправлять свою кредитную историю, да, чтобы вас рассматривали в качестве там, добросовестного, перспективного заемщика. Можно попросить там небольшой кредит в маленькой микрокредитной организации, погасить досрочно или там открыть по возможности депозит какой-то, показать, что в вашем банке я открыл депозит, вот это моя будет страховка, а сейчас я хочу кредит на вот такие-то цели. То есть, когда вы подаете заявку на получение кредита, вы вот там должны всю свою информацию дать так, как она есть, не скрывая, не... И особенно, если возникают проблемы с погашением кредита, то бежать от своего банка, отключать телефоны там и так далее, этого не следует делать. Наоборот, надо идти в свой банк, писать заявление, просить какие-то условия реструктуризации, срок может где-то продлить. Если банк видит, что вы добросовестный, что вот у вас кредитная история хорошая, там 15 лет вы хорошо платили, не дай бог, там в семье что-то случилось, и с одним кредитом проблемы, они заинтересованы будут пойти навстречу, заключить с вами новое
как бы дополнительное соглашение, дать лучше время, чем судиться с вами или отбирать ваш дом. Банк тоже заинтересован иметь много хороших клиентов. Мгм. Ну, я надеюсь, что то, что вот я объясняю, это будет полезно. Ну, хочется, конечно, много раз и много что рассказать. Если возникают проблемы, если такие вопросы возникают, можно обратиться в отдел по защите прав потребителей Национального банка. Мы практически целый рабочий день, у нас много сотрудников, пытаемся оказать консультацию, оказать помощь, если возникают такие вопросы. Мгм. И у меня к вам последний вопрос. Может ли гражданин самостоятельно проверить свою кредитную историю? Да. Можно обратиться в кредитное бюро и бесплатно получить кредитный отчет раз в год. Мгм. Можно и Потом? несколько раз, но там уже, возможно, оплата будет. Мгм. Я вас благодарю за интересную беседу. На самом деле это действительно очень полезно, потому что к нам очень много пишут о кредитах, что они не могут выплатить. И действительно, здесь было очень много информации, но основная тоже о том, что не надо убегать, не надо, да, закрываться, а надо вот разговаривать. Да. А если какие-то проблемы, значит, надо обращаться в отдел по защите прав потребителей Национального банка. Мы вас благодарим за содержательную беседу. Я напомню нашим подписчикам, что с нами была Талакан Садабаева, главный инспектор отдела по защите прав потребителей Национального банка. Благодарим вас за то, что за предоставленную информацию. Ну а мы с вами Спасибо. прощаемся. До свидания. Спасибо. До свидания.